Туғандар, ассаламу алейкум, амансыздар ба? Жалабат шаарынан саламдашабыз. Мен чөп саткан жерге келип калдым. Чөп аябай көп быйыл. Балдар боюнча маалымат берүүгө аракет кылабыз. Дагы эмнелерди тартайын, комментарияга жаза кетиңиздер, буйруса колдон келишинче чалдырып берүүгө аракет кылабыз. Москвадан келдик, чындыгында 40 градуска чейин ысык болуптур Кыргызстанда. Мен кайнаткан ысыкта чөмүлгөнү баратам, чындыгында досторум менен чөмүлгөнү баратабыз. Жолдо баратсак мына ушундай самандар, бедепресс, жайдары чөп, ошондой чөптөр бар экен. Балдар боюнча маалымат беребиз. Буйруса кичине бул жакта жүрөмүн. Эс алган келдим, ачык эле. Ошол канча 5-6 жылдан бери Москвада жүрө берип, Жалалатын өзгөргөндүгүнө чындыгында көрүп таң калдым. Оштун көп жери өзгөрүптүр. Оштон Через, кош келдик. Буйруса өзгөрүүлөр боюнчадан видео чыгарайынбы, кандай дейсиздер? Чындыгында шок болосуздар. Жолдор, трассалар аябай Москвадагыдай эле болуп калыптыр мо? Жалабат ичиндеги жолдор дагы үйлөрдү бузуп, жолдор кеңейтип салыптыр, көпүрөлөрдү бузуп, көпүрөлөрдү оңдоптур. Кыскасы, өзгөрүү жакшы, өзгөрүү жакшы, көз тийбесин. Ошолор боюнча дагы видео тартайынбы? Жазып коюңуздар. Ооба, кандайсыз? Жакшы. Иштериңиз жакшыбы? Иштеп атасызбы? Быйыл чөптөрдүн баалары канчадан болду ал? Сиз эмне сатып атасыз? Ошолор боюнча сүйлөшөлүк. Область, эми Жалал шаарындагы Сузагыр өлкөнүн ортосунда чөп саткан жайбыз да. Анан кийин чөп быйыл Кудайга шүгүр жакшы болду. Өзү чөп деле, буудай деле, саман деле кеңири болду. Арзанчылык, а? Арзанчылык, самандар уже өтпөй атат азыр. Так сураган киши жок. Ноон баткен эле караван ноокаттардан келип алып кетчиле. Быйыл чоң машинелер келбей атат. Саман 80 сомго чейин түшүп кетти. Келип алып кетсе болот эле. Талаада жатат. Кышта канчага чыкты негизи ошол чөптөр? Кышта мына самандын өзү эле 250-300 чыгып кеткен. Анан быйыл мына 80 сомдун талаада турат, дыйкандар сата албай турат азыр. Анан бээде гана кетип атат. Чөп дагы кеңири болду, Кудайга шүгүр быйыл. Эме арзан. Өзүңүз чөп чаптыңыз? 120-130 алып 170 сатып атышат. Эми муну бээде дагы жакшы эле болду, жамгыр жакшы болгонунан. Анан кийин мына эделерибиз деле өтпөй турат азыр. Былтыр бул маалда таламай болуп эл кыйналды да, эл кыйналды эле былтыр. Быйыл жакшы, Кудайга шүгүр. Чөп деле, бээде деле, саман деле кеңири. Анан кийин алармандар жылдагыдай көп келбей эле сузураак турабыз ушу. Бизде эми могу Россиядан көп көрөт десеңиз, анан эми мал чарбачылык билесиз, эми кыргыздар мал кармагыча жөн койбойбуз. Шаарда болсок дагы бир 2-3 үй кармап ичебиз дегендей да. Алам дегендер болсо кандай кыласыз? Алып барып бересизби? Канчадан бересиз? Сиз эмне сатып атасыз биякта? Мисалы үчүн мына жерде биз азыр чөптү 170 берип атабыз. Ушунубу? Обычный чөптү. Обычный эле чөп, адыр чөп. Адыр чөп да. Алып барып беришибиз ошол доставкасы ичинде болот ошонун. Жалабат ичи эле же башка? Жалабаттын ичин эмес, бул эме кого, Кызыл Үңкүр, Базар Коргон, Ленинский. Алып барып беребизби? Көп жактарга барабыз биз. Анан кийин быйыл жакшы эле доставкасы ичинде болот да. Быйыл арзан эме чөп немелер арзан. Анан чам бул Россияда иштеп аткан балдар деле заказ беришет. Биздин үйгө бир машина таштап коюу канча даам деп. Азыр мына бир киши келди азыр, менин досум үйгө бир машина бээде таштап коюң деди. 260 баалашып алып кетти. Андан бир аял алып кетти. Ошентип Россиядагылар деле ушул жерден заказдеп баалашып алып кетип атышат. Жакшы. Бул жана канча килограмм чыгат? Килограммга эсептелеби? Кандай болот пресс негизи? Эми килограммын эсептөөбүз. Жана метрин карайт да. Чоң пресс болсо жакшы да, андан кийин стандарт 90 нары болуш керек. Анан мына ролик тартам дегенде жер маселеси дагы бар, ошону айтып коеюн дедиңиз эле ал. Эмне болуп атасыздар, кандай? Бул эми бул көйгөй жалпы эле Кыргызстан боюнча болсо илгери автобаза иштечиле. Ушул жерге келип мен талаада чөбүмө алып келип бергиле, балдарыңар менен жүктөп деп машине жалдап кетишет элдер. Биз жалаң эле чөп сатып отурбайбыз, ошо талаада чөбүн дагы алып келип беребиз. Мына жерде азыр 70 шопур иштейбиз, 30 постоянный турат. Областка чейин кайрылдык. Мына жерден кичине 15 соток жер берди да, андан эми эси чыгып кайра алып алды.
Эми муну депутаттарга чейин чыгыш керек болуп атат. Но Кыргызстан боюнча эле чөп сатканда базарлар жок, жок эсептүү да. Шагыл ташыган, таш саткан жанагы курзубой жанагы шагыл ташыган машинелердин дагы местаси жок. Жол четинде эле туруп калат, а? Жол четинде түндө автобаза уюштуруш керек да. Жол үйүнүн жанына барып туруп кобаны коюп койсо машинелер айланып өтүп атат. Ошону машине коюп түндөсү бир жерге коюп коюп анан үйүнө келсе болбойбу? Чоң машинени трассанын боюнда үй болсо ошол жерге лок үтүп машинесин коюп коет, биз айланып өтөбүз. Анан кийин эми шаардын сыртынан кичине чөп базарга жер берип койсо болот болсо ушул маселени көтөрүш керек. Мына Өзгөндө деле чөп базары жок, немеде деле жок. Мына жерде азыр мал базарынын жанына баргыла дейт, мал базардын өзү батпай атат Жалал абада. Бизге чөп базарга жок дегенде 15 сотик жер чыкпай атат. Союз убагында Оңжипромдун автобазасы иштечү болчу. 500 машина. Мал ташыйт эле, биз мал дагы ташып атабыз, чөп дагы ташып атабыз адырдан үйүнө. Андан кийин ушуга биз 15 сотик жер ээ боло албайбыз. Обласка кайрылса 15 сотик жер бердиле, анын ээси чыгып көк китебим бар деп айдап чыгып атат азыр үч таптабызды. Ушул маселени кимге айтышыбызды билбей атабыз деп. Чоңдорго кайрылуу жасайсыз эми. Кат жөн өтөбүз биз э. Буга камчыбекке барабыз ташыйып келип билбей калдык. Бул сайдын боюндагы эле мусор болуп жаткан жерден берсе болот эле бизге 15 сотик. Бизге эң главный азыр бир эле чөп сатыш эмес, ошентип элдин чөптөрүн деле ташып атабыз. Жазга маалы болсо жайлоого азыр малды айдап көчпөй алган. Жалаң биздин чоң машинелер уйларды жайлоого жеткизип атат, жылкыларын жеткизип берип атат. Ушул жерден машине жалдап кетип атат. Азыр баягы айдап көчүш азая баштады. Мурдагы караганда машине менен көчүп анан эми ушу 15 сотик жерде эми баарында эле көк китеп бар, ушул сайдын боюнун ар жагын чимбер дейт дегени, жагында ал бала дегени сайдын ичине бир могу мусурларды тазалап ушул жерден 10 сотикти облус губернаторго кирип атып алдык эле. Эми мунун көк китебим бар деп эле айдап чыгып деген да. Мындай бүтүн неме жер жок экен азыр, бош жер. Ушул эми чоңдорго кайрыла турганыбыз бизге 15 сотик ошол көк китеби бардан алып берип койсо. Ушул турган жерибизди эле мусурларын тазалап мына жерге туалет салдык. Туалет салдыңарбы? Туалетте салдыңарбы? Салдык мунун дагы. Эске блоктонбу? Ооба, эми бул жерде ушинтип отурсак эми чоңдор мурунтан эле ырастап көк китеп алып алган экен да эми. Көк китепти алса элүү сотикке албайбы, бир гектар эле алам алабы. Ошондон 15 сотик алып бергиле. Мына жерге кичине таш салып отурган экен, ошондон себебинен баарын алып атат дейм. Ал эле иштете бергиле деп атат, бирок эрте келди кетти болот экен. Немесин жылына бир жолу төгөйүн деп атабыз, же 6 айда бир арендасын. Ооба, эми сизде чөп көп экен, а? Эми чөп тааныштарыңызда эми көп экен да? Жетимиште чөп бар бердечи. Сиз номериңизди айтып койгон да, мына чөп издегендер болсо бир пайда болуп калсын. Меникиден жазып алсак. Номериңизди айтып кое бербедиңиз да? Же жазылуу бир жериңиз бар мындай визиткаңыз ба? Өзү негизи көтөрө турган маселе аябай көп экен. Мен байкап жүрөмүн. Бизде мусур маселеси биринчи бизден. Жазылып турган. Эмне? Номери. Бизде мусурду ойду келди жерге таштайт экенбиз. Биринчи эле маселе. Негизи эле биринчи маселе ошол тазалыкты, тазалыкка маани бербейт экенбиз. Эми муну чет жактан иштеп мигрант болуп келсең, чыгарып алды деп. Чет жактан келсең аябай өөнү учурап калат экен да, анан мусурлар, анан кийин элдин көпчүлүгү жанагындай экен, нервный экен. Короче бизде нервныйраак экен, сигнал басмай толку. Анан кийин ойду келди жерге машиналарды токтотуп коймой, ошондой нерселер аябай көп экен чындыгында. Ага бир 10 күн 15 күн машина эмесе көнүп кетесиң деп ошондой болсо болобу? Эми бизге мага жат көрүнүш болуп атат. Мен деле Москвада машина менен жүрдүк элек. Биз Россияны ошол бир туугандарым тазалыгын алсак болот, эми кыска кийимин эмесчи, эми мындай көрүп аткандарга тазалыгын алсак болот, сабырдуулугун алсак болот экен. Мисалы өчүрттө турсак да өчүрттө турабыз. Аэропортто мисалы мына өзүбүздүн кыргыздар менен бирге учасың да, эми учканда деле ошол жерден өчүртү карабай, эми самолет бар толмоюнча кетпейсиң го, регистрга учуртуудан. Эми ошондой экенбиз да. Айта турган нерсе аябай көп. Куда кааласа четинен колдон келгенине, акылыбыз жеткенине чагылдырып көргөзүп турабыз. Дагы эмнелерди тартайын,
мен ойлоп атам, мына тоолорду тартайын депчи, тоо. Мисалы мен өзүм природан аябай сагынып келдим, буйруса, кичине эс алайын деген ойлорум бар, ошол жактан чалдырам. Мөңгүнүн суусунун жатакалы ичким бар чындыгындачы. Эң менин бир чоң максатым. Муздак сууну, мына фильтрлеген таза суу депчи. Туугандар, лайктан бир басып алыңыздар, канал катталып кетиңиздер. Рекламалар боюнча биздин жамаат Москвада бар, башка областтарда дагы бар, Кыргызстандан башка чоң-чоң каналдарыбыз бар. Байланыш өрөстөр, Кыргызбай YouTube канал ар дайым элдин кызматында жеринен маалыматтарды алып бере берет. Көрүшкөнчө.